Кыргызстандын кайсыл саясатчысын колдойсуңар? Кыргызстанда? Бияка карап нарынча отуруп. Буюрса, бүтүн Кыргызстан. Бүтүн Кыргызстан. Себеп? Себеп дегенде, Адахан Мадумаров буюрса жакшы депутат болот деген ишеничтебиз. Ыраазы болсун. Рахмат. Бүтүн Кыргызстан, Адахан Мадумаров. Себеп? Себеп, билимдүү. Билимдүү. Баардыгына неме жетет, акылы жетет. Кыскасы, көрөгөч инсан. Канча жылдан бери колдоп келесиз? Ошо качан чыккан болсо, ошондо. Мен бул жакта жумуш менен алек болуп, көпчүлүгү барып колдойн дейт, барганга немеси жок да, шарты жок болуп атат да, жумуштан бошотпойт. А бул эми Кыргызстан эмес да. Ал ошо Кыргызстандагылар ошо бүтүн Кыргызстанды шайлап берген болсо, баардык нерсе Алладан гана болот, адамдан эмес да, Алладан гана болот. Бирок эми жакшы шайлап алыш бизден да, эми өзүбүздөн. Ошолор колдоп берген болсо, анан алдыга жылабызбы деген неме, үмүттөр чоң да. Эми ал деле жаман эмес. Эми баардыгы мыйзам менен иштеген болсо, баардыгы жакшы болмок. Ал деле айтып атпайбы, мен эч кимге каршы эмесмин, мыйзам менен иштеген болсо эле депчи. Баардыгы ошо мыйзам чегинде болгон болсо, эч ким эч кимге каршы эмес да, баардыгы өз жолуна түшмөк да. Ошо менин немем, менин тандоом бүтүн Кыргызстан. Ассалому алейкум. Азыр кыргызсызбы? Ооба. Сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Кыргызстандын кайсыл саясатчыны колдойсуз? Жок, андайга мен вообще. Эми бирөөнү колдойсуз да жүрөгүңүздөн. Жок. Кайсыл саясатчыны колдойсуз? Кайсы саясатчыны? Адахан Мадумаров. Адахан Мадумаров. Себеп? Себеп, чынчыл, адилеттүү, канча иштерди чечти. Кайсыл иштерди чечти Кыргызстанда? Көп иштерди чечти да, эми ютубтан көрүп атасыңар да өзүңөр деле. Азыр, кечиресиз, сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Кыргызстандын кайсыл саясатчыны колдойсуз? Ой, эми саясатка деле немем жок. Эми бирөө жарым мындай саясатта жакшы, мыкты кишилер бар да, ошолордун бирөөнү колдойсуз? Иман Нуру деп атты эле жанагы Гүлжигит. Жакшы. Ошол. Кыргызстанда кайсыл саясатчыны колдойсуз? Саясатчы? Билбейм деле братан. Жүргүзүп аттык эле. Кыргызстанда кайсыл саясатчыны колдойсуз? Ой, саясатчы өтө слабыймын, бирок Адахан Мадумаров күчтүү адам. Күчтүү адам. Өтө күчтүү адам. Политика боюнча дагы, сөздөн дагы колунан келет. Мен билгеним ушул. Эмне үчүн колдойсуз, кайсыл жактарынан? Адахан Мадумаровдун бул биринчи жаш кезинен турганда өтө чоң баягы жетишпеген нерселерди чыгарып келген. Биринчилерден болуп көтөрүп келген элдин көйгөйүн. Ошон үчүн колдойм. Жүргүзүп аттык эле Ютуб каналданчы. Кыргызстанда кайсыл саясатчыны колдойсуз? Ассалому алейкум. Кыргызстанда кайсыл саясатчыны колдойсуздар? Мен колдой албайм. Эмнеге? Российский. А, российский. А сизчи? Билбейм, Кыргызстан. Ооба, мен эми Иман Нурун колдойм мен. Жүргүзүп аттык эле Ютуб каналдан. Кыргызстанда кайсыл саясатчыны колдойсуз? Ой, биз ал жөнүндө ойлонбой элемин азыр. Менби? Мен эч кимсин колдобойм мен. Сизчи? Мадумаров. Мадумаровду. А себеп? Мадумаров чындыкты постоянно бетке айткан адам, ошол. Жигиттер, сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Кыргызстанда кайсыл саясатчыны колдойсуз? Пока билбейм. Колдойсуз? Адаханды колдойбуз да. А себеп эмнеге? Эми билбейм, будущий ошол эле дейм го, билбейм, жакшы кандидат. Жакшы кандидат. Эмнеси менен таануу? Сиз эмне үчүн колдойсуз? Эми көп жылдан бери саясатта жүрөт, анан эмеси дагы, программалары дагы жакшы да. Кыргызстан программасы жакшы. Будущий эмебизди тандашыбыз керек да, эми келечегинчи, Кыргызстандын эмесин. Бунун программасы жакшы, эми Кыргызстанга оңолгонго кыйла аракет кылып атат го. Менин эмем, оюм ошол эле, Адахан. Мейли. Кыргызстанда кайсыл саясатчыны колдойсуз? Бүтүн Кыргызстан. А себеп эмнеге? Илгертен ошону тандагам мен, ошол ойдон. Бир баягысы менен тандайсыздар. Адахан Мадумаров, постоянно ошону колдойм. Ошол эле татыктуу го, башкасы жарабайт. Кайсыл саясатчыны колдойсуздар? Кыргызстандабы? Билбейт экенмин. Адахан Мадумаровду колдойм. Адахан Мадумаровду. Себеп? Себеби, мурунан өтпөй калды. Өзү полный Кыргызстандын саясатын көрөм да, ошо жагат да саясаттары. Буюрса, болуп калар. Кыргызстанда кимдер? Мадумаровду да. Себеп эмнеге? Мадумаров. Бир позицияда жүргөн. Алейкум, жигиттер, кыргызсыңар да, э? Сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Кыргызстанда кайсы саясатчыны колдойсуңар? Эч кимсин колдобойм. Себеп? Жөн эле. Бул аманат нерсе. Сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Кыргызстанда кайсыл саясатчыны колдойсуз? Кыргызстанда, билбейм, мен саясатка жакшы деле неме кыла бербейм го, кызыгып. Бар да жүрөктө. Негизи менин жүрөктө баары Эрлан Кокуловду колдойм. Рахмат. Саясатчыны колдойсуз? Мен билбейт экенмин. Бирөө жарым бар да эми Кыргызстанда. Адахан. Адахан. А эмне үчүн аны? Эми көрүп атабыз да.